Мына, тажиктар менен сүйлөшүп атат. Билбейм, эмне деп атат. Өзүбүздүн жерге өзүбүз эке чыга албай калдык. Короодо туруп бизди коркутуп атат азыр тажиктар. Мына, плотинадачы илгери бир кароол менен бир мурап турган жерде азыр ызгып, мына дагы мына толтура оружиясы менен келип турат. Биздин пограндар оружиясы жок эле турат. Булар мынантип кезенип, автоматы менен келип турат. Мына, жөнөкөй адамдар. Урматтуу Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, элиңизди коркулбаңыздар. Мындай бизде дагы эле жан бар, ыстык жан. Мына, балдарыбыздын келечеги үчүн мына ушу границаны коргоп турабыз. Бизге дагы жашоо керек, тынч жашоо керек. Тынч уктасын балдарыбыз. Куралсыздарга куралчан келип жооп берип атат азыр тажиктер. Биздин 90% суубузду ичип, туз баштуубузга түкүрүп атат.